Урматтуу телекөрүүчүлөр, таң шоуга көрсөтүүсү биз түз эфирдебиз салыми. Азыр болсо бизге келип калган коногубуз бар. Анда биз сиздерге сыймыктануу менен азыр тааныштырабыз. Бизде бүгүн конокто мына ушул согуш учурунда кыргыз журтунан чыккан кыргыздын эр азаматтарынан бири жана Советтер Союзунун ардактуу баатыр намын ээси Даяр Асановдун өмүрлүк жубайы Жамиля Асанова апа келип бүгүн жаныбызда. Кош келдиңиз апа. Жакшы айланыңыз. Апа, биз сөздү мен бул балким сиздин жашооңузда эң жакшы бир жылуу элестерди калтырган күндөн баштагым келип турат. Ал күн балким ушу биздин Даяр атабыз менен сиздин алгачкы таанышуу күнүңүздөр тууралуу сурабыз келип турат. Себеби атабыз өзү кайыңды, баш кайыңды айылынын кулууну болгон экен. Сиз кайсы жерден келгенсиздер? Мен Нарындан деп ойлом балам. Кандай кезигип калдыңыздар? Ушул тууралуу бизге айтыңызчы. Биринчиден мен өткөн 9-май майрам менен эл журтту куттуктагым келет. Бул майрам адам баласына тынчтылыкты, кубанычты, сүйкүмдүүлүктү алып келген ай күн эмеспи? Ошондуктан канча бол өтүп кетсе дагы аны эч качан унутуштун кереги жок. Айрыкча жаштар, силер эч качан унутуштун кереги жок. Канча кишинин каны төгүлдү, канча киши ал жерге өзүнүн жерин элин көрбөй ошол жерге калып калышты. Ошондой. Эми биз менин ал акыбалымды сурай турган болсоңор, мен жолдошум Даяр Асановч элге журтка билинген барктуу баалуу жакшы киши болчу. Калп айткан менен балабы 58 жыл бирге жашадык. 4 балабыз бар, 30га жакын эле чөбөрөлөр бар. Кудайга шүгүр, өзү алгысы жалгыз болгон, аркасында эже карындаш ага тууган деген жок болгондо өзү менен бир туугандар жалгыз башы болуптур. Анан айылда өзү щитовод, анан мугалим да болуп ал жаш кезинде окуп жүрүп анан иштеп колхозго жардам берет да. Щитовод болуп иштеп баягы элдин эмгекти жасаган убакын жасып ошон турда дни баягы күндөлүк иштеген маянасын чыгарып берип ошондой болуп иштеген экен да. Анан кийин мугалим да болуп эмгек. Андан кийин эми анан ал кезде билесиңер да, сабаттуу окуп аткан эле балдардын үстүнөн эле мугалим болуп иштегендер болгон да. Анда Даяр Асановч жакшы окуптур да, абдан отличный окуптур. Эми ошону мен көзүмдү жүгүртүп карап отурсам, жакшы окуганына мен өтө ишенем да. Себеби өтө абдан эмгекчил, ошо ойлогон ойду чыгарыш, ордуна жеткизиш ошондой менен иштеген адам эле да. Туура айтасыз. Ал эми билесизби, негизи сизге дагы бир суроону узаткыбыз келип отурат. Ушул жолдошуңуз балким сиздерге башынан өткөн кандайдыр бир окуяларды айтып берет. Мына ушул окуяларды эстеп сиз жашоого дем күч алып турасыз. Эсиңизде болсо кандайдыр бир балким жүрөгүңүздүн түбүндө сакталган окуялар менен бөлүшүп өтөсүз? Эми 58 жыл андай киши менен бирге жашаш деген өзү бир жагынан рахат, бир жагынан абдан аял болсом дагы жоопкерчилик. Себеби өзү абдан өзүнүн баягы баардык жактан подкованный болуш үчүн орусча айтканда ошону абдан көргөн, каалаган киши болчу. Эртең менен ойгонгондон тартып эле ошол баягы денесин тарбиялоо, андан кийин анан кийинип таранып жуунуп алып жумушуна кетүү, анан ошол жумушун ойлогонун оюна чыгуу, ойлогонун оюна жетмейинче ошону уктабастан иштерин жасап жүргөн адам болчу өтө. Анан орустар да бар да балдар, айнан айтам. Орустардын макалын айтып кетели, эми огонь, вода, медный труба деген билет. Огонюм болсо тияктан өттү, водасын болсо дагы өттү. Эмнелерди башынан өткөн жок ошону анда санда айтып калчу, бирок көп айткан капа болуп кетчү да. Баягы өзүнүн расчетунан ошо 7 жолу алмашылган экен да, 7 жолу жалгыз өзү калган экен. Ошол жана замбрекчи противотанковый замбректин ошонун расчетун башкарып турган киши экен да, ошо сержант дегенди бериптир ага. Анан ошолорду айтып анан кийин медный трубага келди да.
Ана медицинаны өзүңөр билесиңер. Жылмышып кеткен нерсе да ал эми. А жерден көп эле геройлор келди. Мен ал дайра саанышты бу пячип кетким келбейт. Аны эл журт билет, иштеген иши билет, айлана чөйрөдөгүлөр билет. Ошол медный трубага түшүп кетип эле анан ал жерден жөргүлөп чыга албай калгандар да көп болбоду. Көп эле татынакай баатырлар келди. Элин жеп коргоп келди, черин коргоп келди. Анан бир жака бияка келгенден кийин эле баягы мактоо деген, алаканга салуу деген. Анан кийин ушундай кылып барктап баалап турса, ким эле баягы мойнун көтөрүп эле, ким эле баягы жакшы жумушка кирип кетпесин. Жакшы ишти жасагысы келбесин. Ошого чөмүлүп кетип андан чыкпай калгандар да болуп калат. Анан дайра саанышчысы менин жолдошум деп айтып аткан жерим жок. А киши 58 жыл бирге жашадым. Ушунча трудяга болчу да. Ушунча элин жерин сүйгөн. Ушунда жаштарды жакшы көргөн. Ошол ушул отурушулду иштеди дөз, военкоматта иштеди. Тиги согуштан келгенден кийин ал киши училищесин бүтүптүр военный. Анан кийин немесин бүтүптүр. Андан чоңураагын бүтүптүр. Чоң болгондо эмне техникум бүтүптүр. Андан кийин анан академиясын бүтүптүр. Эми полицейский академия деген болгон. Ленин атындагы Москвадагы ошол жерге барганда, ал жерге барганда биз мени менен кошулуп үйлөнүшкөндөн кийин анан кийин ошол жака жана ошол жака барып окуп ошол жерде 4 жыл 5 жылга караганда окуусун бүтүп келдик. Эң сонун экен. Ал эми билесизби, сиздин небере чөбөрөлөрүңүз азыр эмне менен алектенишет? Балким чоң атасынын жолун жолдоп дал ушул аскер кызматына тандап жаткандар болсо керек. Ушул тууралуу дайра саанышка мен айтып калчумун да. Мун өзүң солдат болуп турсуң. 19 жашыңдан, 18-ңден анан 19 жашка чейин солдат болуп такылдап жүрөсүң. Эми ушул балдардын бирөөнү эмне кылабыз дерсиң? Жок, жок, жок. Солдаттыкка мен эмне жетишем? Булдар өздөрүнүн каалаган отурсун да окусун. Бирөө айыл чарбада, себеби ал экинчи улуусу айыл чарбада болуп калганда дайра саанычтын атасы, энеси ушул башка аяңды атпашын, башка аяңды аян калкосунда ошол жерде жашап жатабыз. Мына ошого экинчи улуусту Москвадан төрөлгөндөн кийин бияка келгенден кийин ошол киши айтты: балам, эми силерге кыйын болот го, уже кичинекей уулуңарды мага таштап кеткиле. Анан эне эмесмин мен, анан кичине абдан кыйналгандым. Сам дайра саанычы айтты: кой, тиги улуусту чоңойтуп алабыз, Кудайдын берерин унутпасын, Абышканын көөнүн оорутпайлы деди. Ошойдон ал улуус ошол эми Абышканын колунда тарбияланып, өзү мына сельское хозяйственный институттун ветеринарный врач болуп бүтүп, ошону жолдоп, ошону менен иштеп көпкө чейин жүрүп атты. А биринчи улуус болсо историк. Историк алым, кандидат наук, доцент. Мына немеде иштейт? Национальный окуу жайы бар эмеспи Кыргызстан? Ошондо иштейт. Андан кийинки улуус болсо өзү технар болгусу келген да. А инженер технолог, шыгыл инженер технолог да. 4-үнчү улуус болсо бухгалтерияка жага өтүп кетип ал эми. Баягы акча тең эсептеген. Анан азыркы турмушка жараган. Ар тараптуу. Ар тараптуу. Анан эми азыркы турмушка жарап калбадыбы? Алды сатты да болушат. Ошондой. Жашыл балдарын багып жан сакташы керек да. Абай айттыңызчы, могу төшүңүздөгү сиздин төшүңүздөгү жылтырап турган буюм тайымдан да кабар алгыбыз келип турат. Кайсыл себептен улам сизге да мына ушундай ардактуу орден медалдар тагылып калды. Рахмат, айнан. Себеби мен эми дайра саанычтыгын бүткөндөн кийин мен өзүм баягы медсестралерде кызмет фельдшер болчумун. Анан ошол аркылуу анан мен Жумгалга окууну бүткөндөн кийин жөнөтүп, ошондо дайра саанычы Жумгалды иштеп турган кез экен. Военкоматтын экинчи отделинде иштеп турган кез экен. Анан ошол жерден биз барып азыркы военкоматка 3 кыз бардык элек, үчөөбүз баягы балдарды аскерге чакырган убакта биз жардам беришибиз керек экен. Бирөөбүз курутун өлчөбүз, бирөөбүз башын өлчөбүз, бирөөбүз боюн, бирөөсүн тишин карайбыз, бирөөбүз кыскасын айтканда балдарды тияка даярдаш үчүн ошондой иштерге болуп калдык да. Анан барсам эле биздин героебуз, биздин героебуз дейт. Мен мурда дайра саанычты көргөн эмесмин. Анан кийин герой кандай болду экен деп эле карасам эле бир кой койгон жакшынакай эле бир жаш жигит турат, шарт шарт басып эле.
Анан кийин ошентип жүрлөнөн бир отуруп анан астында скатерт бар экен. Дай кызым, мына скатертти жууп бертең, алып кетпекчи мага деп койду. Анан болтур болтур деп анан алып көтөрүп кетип анан үйгө барып жууп өтүктөп жакшынакай кылып мындай колума илип алып келдим. Герой деген ушул скатертин берип жуудуруп атат, бул кыйын, жакшы эмеспи деп мени кыздарым айтып атат. Анан ошентип кыскасы акырындык акырындык менен жүрүп отуруп анан тааныштык да. Себеби бир кишиге мен экинчи жубай болом да. Себеби биринчи аялым менен 6 жыл жашаштыр, бирок бала чакалуу болбоптур да. А бул эми жалгыз болгон соң буга бала керек да. Потомство болуш керек да. Анан ошондой эле карасак эле мындай үч кыздын бирлигинин ортосунда эле сары кыз келген экен ушу. Сары кыз менен энекем окшош экен, ушу менен таанышып үйлөнүшүп алсам кандай болот деген маселеге келип анан ошол жерден анан күнү баягы эме эмеспи, больницада иштеп калабыз, иштеп жүрүп атабыз, чуркап эле врачтарды барып дүпүрөп эле немелерин жууп тазалап эле тияк баягын эметип эле ошентип атышат эми десек, сурадым старший медсестрадан, а чего так бегает дедим, бизди да заставить этип тигин жасалы мына. Анан ал айтып атат, бүгүн герой келет деп. Мен ойлоп атам, дагы бир бөлөк герой бар экен, ошо келет турбайбы дедим. Карасам эле бага коңдогон кара жигит келе атат, шатылдап басып эле көрсөтүп айласамчы келген, ошол эле тосуп атышыптыр, чуркашып. Анан ошентип анан ойлоп калдым да, бул киши барктуу баалуу киши турбайбы катуу деп. Анан эми баягы бойго жетип калган киши неме болот да, мындай күлүп көз башын неметип койсо деп жакшы экен деп коебусуң да. Анан ошону акыры жүрүп отуруп, кыскасын айтканда эми ал көп история, кыскасын айтканда ошол 58 жылга созулду үйлөндүк. Бул 51 жылы үйлөндүк. Анан кийин эле ошол үйлөнүп бүткөндөн кийин эле кичине анча мынчадан кийин көрсө академияга биринчи экзаменин берип койгон экен. Анан кагаз келиптир, келсең боло берет деп. Анан кийин кетип калды шарт деп эми өзүнүн ата энесин апарды, мени тааныштырды ал жерде, өздөрүнүн церемониясын жасатты. Мурдакы аялы менен ажырашып кетти. Эми аны менен мындай эле абайбын эле ажырашты да, эми сенден экөөбүз бала чакалы болгон жоксуз, эми мен жалгызмын, эми мен бала чакалы бололу деп айтты, окшойт да. Ошол бойдон кыскасын айтканда үйлөнүшүп калдык. Ал киши болсо анан кийин атбашыга мен барып жүрүп калам да кайната кайненемдин колунда. Анан бул киши Москваны көрсө окуусуна кетет да. Анан эле Москвадан телеграм келип атат, сен келе бергиниң бияка келгиниң деп. Анан кыскасын айтканда мен Москвага жөнөп кетип бардым. Муну эми Разаков аксакалды айтпасак болбойт. Ушул киши өтө көп жардам берди. Ал жерден квартира алыш деген Москвада этер асмандын башы да, тем более слушатель. Ал жерде чакырган геройлор көп да. Анан кыскасын айтканда ал киши ошол жардам кылып Искагр Азакович жардам кылып ошол жерден анан үй алып берди. Москвадан Обещанный деп жаңы салынып аткан үйлөр экен, ошол үйгө барып анан кийин жашап калдык. Эң сонун 1951 жылы башталган мына ушул сиздин баяныңыздар десек болот, 58 жылга уланган экен. Биз болсо тилекке каршы сиз менен бир баарлашып маектешкенге дагы өтө көп убакытты бөлөлү десек да, мына убактыбыз келип калды апакебиз. Азыр сизге ушул мүмкүнчүлүк берели, дагы бир жолу ушул телеэкрандар аркылуу айтылуу биздин элдин баатыры Дайыр Асановдун жубайы катары дагы бир жолу жалпы ошо өзгөчө ардагерлерди куттуктап өтсөңүз дагы болот. Келиңиз. Ардагерлерди эмнен айтсам болот? Ардагерлер эми баягы эмнелер башынан өткөн жок. Дайыр Асанович айтып отурганда шумдуктар өтүптүр да баштарынан. Ачка болгондору болуптур, баткакта жаткандары болуптур, ошол баягы бомбешка болгондо бомбунун баягы эпкини келип туруп аларды каптап калгандары болуптур, үстүн басып калганы болуптур. Кыскасы айтканда баягы тосок болуптур да, тосоктон өтүптүр. Эми азыркы жаштарга мен айткым келет. Жаштар ошол канча элдин каны төгүлдү, канча эл жанын берип келди ошол жака, ушул эркиндикти сактайбыз деп, ушул жакшы турмушту сактайбыз деп. Ошондуктан мен өтө ошол Дайыр Асановичтин эл журтуна барктуу адамдын, баалуу адамдын ошол жолдошу катары бирге 58 жыл жашаган, ошондой эчен эчен турмуштун эчендерин көрдүк, жакшыны көрдүк конечно, абдан жакшы болду. Кайда барбайлы урматтоо сыйлоо деген болгон. Эми ошол урматтоо сыйлоонун баарысын Дайыр Асанович туура эле түшүндүчү. Ошол биякта калган эл журт
бизде алган бай атаны сыяктанган адамдар ошон барсын жолун түсүп аларга ошолго тамагашын даярлап ошолго жылуу каттарын жасып ошонун аркасында дем болду да ошонун аркасынан кийин биз келип ушундай жеңишке келдик ушуга жеңишти жеңдик баарыбыз бирдикте болдук. Атакага чыкканда билчи эмеспиз, аркамда орус барбы, же еврей барбы, же кыргыз барбы, же татар барбы, же өзбек барбы. Ушундай бирдиктүү адам болчубуз дейт. Бир котелоктон бөлүп алып туруп, ошонун баарын бөлүшүп жечибиз дейт. Бир нанды бөлүп алып туруп, ошонун баарыбыз бирөөбүзгө калтырбай, ушунун күпүнүнө калтырбай бөлүштүрүп жечибиз дейт. Мына ушундай. Ошондуктан азыркы балдарды деп айтчу ошондо. Азыркы айнанайым балдарым, балдарды силер элиңер жериңер үчүн патриот болгула дечи. Эгерде силер патриот болбосоңор, ким патриот болот? Элин көктөтүп, жер катып, жакшы заманга апарыш бул силерден болот, жаштардан болот. Жаман заманга апарып кууштуруп коюш дагы жаштардан болот. Ошондуктан жаштардан силерден сурайм деп дайыма жазган статьялары көп акшилердин жазып. Мына китеп кылып жашка чыккандан кийин ошону чыгара алып балдар жыйыштырып атат. Ошо көп газетте жазган статьялары бар. Анан ошончо көп дайыма патриот. Жарыма турмуш жакшы болсун. Байыма эл журттар бирдиктүү болсун. Бирдиктүү болсоңор баарысы жакшы болот. Биздин жерибиз, суубуз кандай, элибиздин пейили кандай. Ошо пейилиңерди бузбагыла. Жаштар силер каргандарды сыйлагыла. Мына бизге окшогон канын жанын төгүп кеткендерди сыйлагыла деп дайыма эфирден болбосун ушуларды айтып чоң рахмат сизге. Рахмат сизге. Терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Таң эрте келип алтындай болгон убактыңызды бөлүп биздин телекөрүүчүлөр менен анча мынча болсо дагы маек куруп бердиң. Сиз менен пикир алышканыбызга абдан терең сыймыктан ауыз биз дагы. Туура. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто айтылууда Айыр Асановдун өмүрлүк жубайы Жамиля Асанова болду. Туура айтасың канышай, сыймыктан ауыз жана биздин атабыз айтып кеткен сөздөрдү таяри кылып силерге жеткирген жеткирүү үчүн биздин да чоң өтө сыймык. Айта кетүү кетсек, мисалы Айыр Асанов атабыз өзү 1922 жылы жарык дүйнөгө келген экен. Мына арадан бир канча жыл өтөт дагы мына ушундай Советтер Союзунун баатыры Айыр Асановдун 100 жылдык юбилей дагы белгиленет. Адамдар бул жашоодон келет кетет экен, бирок алардын кылган иштери, айтылган сөздөрү түбөлүк биздин жүрөгүбүздө, биздин элесибизде сакталуусу зарыл. Өзгөчө жаштарга кайрылабыз. Достор, мен жөнүндө эки ооз сөз айтпай калам, өзүм жөнүндө. Өзүм жөнүндө эки ооз сөз айтып коюшум керек, кайсы жерде кырчып коесуңар. Эмнеге мына булар илинип турат? Ошону сурагамбыз жана сизден. Менден ошондор эле башталып кетип, тияка сүйлөп ийбедимби? Мен өзүм мына кыргызстан Киржемпет институту деп кочулу керек. Арабаев атындагы университет болбоду. Мына ошону жана балдарды мектепке баруучу балдарды тарбиялоо деген факультетибиз бар болчу. Ошону мен бүтүп андан кийин ошол эле жерде мугалим болуп калып, анан ошол эле жерде жүрүп эле анан кийин кандидаттыкты жактап, анан ошондон доцент болуп, анан мына баягы ишимди жүргүздүм да. Мен дагы анан Айыр Асанович айтты, сен эми дайым эле ким айтып жүрбөсүн, казандын башында эле тиги баягы куурдак кууруп отурган аялы бар экен деп, сен да окууңду бүтүп алгының, сен да жакшы болгонуң, тияка баргың деп баягы мен Москвадан защита жасадым да. Ошол жака барганда айтчы бар деп, билетимди алып берчи, барып туруп самолетко салчы, жөнөтүп ийчи, кайра тосуп алчы. Анан мен защита жасаарда мен Москвадан защита жасап кеттим, кандидаттыкты. Ошол жака барарда өзү уулу балабыз Дамир деген уулубуз ошол Москвада окучу, ал МГУда окучу да. Анан ошо экөө келип анан менин защитама катышып көрүп алып туруп, анан бүткөндөн кийин кол чаап атпайбы, айбиче жарайсың ишке, орустардын оозторун агарттыңго деп окуй болгонду айтам да мен. Ушунча жыл иштесем, ушунча жыл болсом, анан кийин бир кыргыздын аялы келип алып туруп, анан эчтекени билбей деп жалдырап турсам жакшы болобу деп, анан ошондон бир мен мага оппонент болгон бир кишини айткым келет. Надежда Константиновна Крупскаянын эмеси экен, ошондо секретарь болуп иштечү экен. Ошол байбиче менде оппонент болду мага. Анан ошол киши айтты да, биз Средний Азиядан келгендердин, Надежда Константиновна айтчы, найдите пожалуйста, как придут, пустите сюда, киргизгиле, сөзсүз киргизгиле, башканы очередке коюп койгула, ошол кишилерди киргизгиле дечи. Эми Москвадан
келгенде ошондо тияктан келгендерди антуа киши киргиздирсе, мына мен келип турем, бул кишиге оппонент болуп отурам. Келип алып туруп защита жасап атат. Мына мындай высокий наамдарды алгысы келип атат эми. Биз рахмат айтабыз да, ушул комиссия отурат да мында защита турат. Ошондо анан көрсөттү анан рахматын айтты. Анан ошондо мен ошондо да айрасан баласы көп келип отурду да. Анан кийин чыккандан кийин айтып атпайбы, молодецсиң. Отон көрүү бир чекеңен тер чыкпай бакылдадың го деп. Аны эмне деш керек? Жаның кылдың кырында турса. А жерден кылт десем защита жасай албай алам да. Анан кантесиң сен деле баягы пушкаңды алып туруп немистерди аткандай болдуң десем күйлүп ошентип деп анан ушундай поддержка берип турчу барып. Бара кой эмес билгениң жасай кой дейчү эмес эч качан. Туура. Андай жакшы иши болчу. Рахмат, рахмат. Жаштар үчүн жанын деле аяч эмес да. Дагы бир жолу үлгү. Болтурчу өмүрү өрнөккө арналган инсандарыбыз арабызда ар дайым көп болсун. Конокто дагы бир жолу сиздерге салам өтөлү. Советтер Союзунун баатыры Дайыр Асановдун өмүрлүк жубайы Жамиля Асанова апабыз.